Баарыңыздарга салам, достор! Силер менен мен, Юсуф. Короче, достор, бүгүнкү видеодо мен силерге читерский тактика көрсөтөм. Джекпотто түшүрүш үчүн, мынакей, золотой джекпотту тезирээк түшүрүш үчүн, мынакей, золотой джекпот. Менде а так баардыгы эле куплено, просто силерге азыр көрсөтүп кетейин. Бир попыткадан эле түшүрүштү. Биринчи очередь мындай, ушундай төртүнчү ПО уй дегенби, ошондойго киресиңер. Андан кийин болсо паска түшөсүңөр дагы, ушуну негр кыласыңар дагы, кийимин өзгөртөсүңөр. Кийимин мындай кылып өзгөртөсүңөр, карагыла, азыр көрсөтөм. Үстүнө ушундайды кийесиңер, анан анын үстүнө ушуну кийесиңер, анын үстүнө ушуну кийесиңер, бутуна ушуну кийесиңер, анан бул жакта бутуна ушуну кийесиңер. И колуңарга кулак кармасаңар болбойт, колуңарга ушундай фамасты кармап алышыңар керек. Ушундай бот эле адамды аласыңар дагы, ошол ушундай кийимдирип туруп, фамасты аласыңар дагы, мынтип туруп золотой джекпотту бир жолу эзсеңер, бадам деп түшөт. Көрдүңүздөр да, достор, көрдүңүздөр да, достор, түшүп калат. Бир попыткадан эле түшөт, көрдүңүздөр да. Тактиканы көрдүңүздөр да, достор. Тактика галактика деп коет муну, достор. Анан, короче, мага запрос таштагыла, бирге ойнойбуз. Ушул жерде көп эле адам запрос таштаптыр. Өткөндө бир бала жазып аткан болчу, ушул жака сизге таштадым. А мына ушул бала жазган болчу, ушунукун алып коеюн. И дагы ушул жерде өзүңөр кимсиңер, атыңарды жазып койгула, ошону алып коем. Анан силерге мына ушуну көрсөтөм, «Твоя госпожа» деген. Короче, айдисин көрүңүздөр. Ушу менен ойногом, мурда ойногом, мурун каналга видео чыкканда ушул менен ойногом. Бул ушуга каршы болуп калгам, уткузуп калгам, крутой экен. Анан мына Талас 770 деген бала красавчик, бул менен турбо кб ойногом. КГЗ ТМ 95 дегенди тааныбайм, удалить кылып берейин. Эмне кылам, туурабы? Мына Азиз ака деген бар, красавчик ака, жакшы ойнойт. Донатер ака. Дони родной деген роднойум бар, красавчик, жакшы ойнойт. Сетти карагыла, сетке баа бергиле, сетке. И КГЗ Минато деген красавчик, жакшы эле ака, буну жакшы көтөрөт. И атын Мухим, аты башкача. И Нурик 008 деген, Дони, мына Умар Кат деген, ушу красавчик бала бар го эле, башка эле бирөө эле. Нур 444 деген аккаунт бар, красавчик, жакшы ойнойт. Сетке баа берип кетели. Давайте, достор, мындай кылабыз: силер, короче, айдиңерди жазасыңар, мен ошол айдиге кирип, сетиңерге баа берип кетем. Давайте, достор, ошентебиз. Мен азыр мына «Твоя госпожа» деген сетине баа берип кетем. Сети башына мындай чачты кийиптир, мындай маска кийиптир, мындай грим кийиптир, мындай о деген бар экен, анан мындай мышыкты кийип алыптыр. И шымы мындай экен. Сетине 9 да 10 деген балл берем. Анан мына Азиз ака дегенге кирейин, сетине 8 да 10 берем. Мына Дони родной деген роднойума 9 да 10 берем, жакшы сети. Мына Онли Баха деген досум, роднойум, красавчик, жакшы ойнойт. Сетине 9 да 10 берем, футболкасы жакты, шымы жакты, сети фастерс. Мына Талас 770 чакырып атат эми. Токто, готовду эзбей турайын. О, салам алейкум. Эми микрофон жандырсам, азыр силерге сүйлөй албай калам да. Давай, Талас, кийин ойнойбуз дегендей. Айдиңерди жазып кетти элем айдиңерге. Мына Инфиникс деген бала бар, бул деле ютубер. Азыр мына экранда көрүп турасыздар, ушул каналы. Подписка басып кетти эле, красавчик эле бала. Еще дагы ким бар? Болду, ушулар эле бар экен. Анан мына Арда Гулер деген досум бар, сетине 8 де 10 деген балл берем, фастерский сет, а бирок муну фастерлер эле түшүнөт да. Дагы ким бар? Башка эч ким жок, болду. Мына бир ПК деген бала жакшы эле ойнойт, бул менен боо көтөрөт элек, азыр че то анча ойнобой калыптыр. Все, болду, ушулар эле экен. СНК Азирет деген бала жакшы ойнойт буну. Сетине 7 де 10 деген балл берем. Демон деген эме красавчик, донатер го бул бала. Орус да, бирок орус менен ойнойт болчумун. КБны жестко көтөрөт болчу эма. Мен, достор, кечеги видеодогу мага жаккан комментарийлер ушул эки комментарий болду. Силер деле комментарий жазып кетиңиздер, силердики деле видеого чыгып калышы мүмкүн. КБны экспортко өзү эле апать этип берген го. Мына, экспортко өзү эле апать этип берген го. Дагы 3 күндөн кийинби, 2 күндөн кийинби түшөт экен. Мына, достор, сетке баа берип кеткиле, сетке 10дон, 0дон 10го чейин дегендей, 1ден 10го чейин дегендей. Мага, достор, көбү аккаунтка обзор кылчы деп жазыптыр, аккаунтка обзор кылчы деп жазыптыр. Эгерде ушул видеого бир 15 же 20 лайк болсо, аккаунтка обзор кылам. Давайте, достор, актив түшүп кетиптир. И все, башка эч нерсе деле калган жок. Давайте, достор, анда аккаунтума азыр эле обзор кылып таштайынбы же башка эле видеодо общий обзор кылсамбы? Давайте, достор, азыр мен силерге просто эле оружиямды көрсөтөм, просто эле оружиямды көрсөтүп коеюн. Галереяга кирип, туда сюда кылып, мындай мындай кылып эле, мындай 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 кылып эле, туда сюда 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 кылып эле болду. Талас дагы чакырып атат, эмне дейт экен, көрөйүн, кирейин. Готов дезбей турсун, мен видео тартып атам го, туурабы, достор? Видео тартып атам да мен. Бояк пропуск что дейт го. Мына, бояк пропускту ала албай калдым, 2 күн калды. Все, мен сага подписан, эмне дейт? Мен сага подписанбын дейт. Красавчик деп жазып коеюн, красавчик деп, красавчик. Сен видеодо, ой, досуң, родной дейт. Мен видео тартып жатам. Има дейт. Болду, болду, болду. Има дейт. Давай деп жазайын, давай деп, давай, родной деп, родной деп, давай, родной дейин. Болду, кеттим. Давай, давайте, достор, мен азыр бир катка ойноп берем силерге, турбо КБ или давайте мен силерге азыр Тусочный остров ойноп берем, достор. Короче, кыз табабыз, кыз табабыз, девушка табабыз. Кана кыздар бар экенби? Кыздар менен таанышабыз, достор. Кана кыздар? Мына кыз бар экен. Э, салам алейкум. О, отуруп туруп атат, отуруп туруп атат, достор. Привет деп жазайынчы. Эмне, качып кетти? Привет деп жазайынчы. Привет, ой, привет, эй, привет, привет. Оу, кана? Эу, энеңден качып кетти го. Эу, эу, энең, энең кете берсинчи, ал болбойт экен. Мына кыз бар экен, мына кыз. Салам алейкум, привет, энең. Салам алейкум, привет, салам алейкум, салам алейкум, салам, ема, салам алейкум, салам алейкум. Мына кыз бар экен, ема, салам алейкум, салам алейкум. Болду, башка бала табылды. Кана мына кыз? Салам алейкум деп жазайынчы, привет деп жазайынчы, привет, привет. И кетип калды. Мына бала бар экен, э, бала бар экен. Кыздар таанышпаса да, балдар гильдияга киресиң ба дейт. Азыр снс көрөйүкпа деймби, снс көрөйүкпа деймби? Эмне деп жазат экен, азыр окуп тура, көрүп туралычы, эмне деп жазат экен, эмне деп жазат экен? Өй, жазбайсыңбы? Кое, давай, кеттим анда мен. Э, давайте, достор, ана жака барып, силерге мен өзүмдүн. Суперспособность тарын көрсөтүп келейин. Хоп, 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 хоп деп. Ема, мына көрдүңүздөрбү, достор, акчага, акча менен чөмүлүп жүрөм, акча менен. Мындай учабыз дагы, мындай кете беребиз дагы, хоп, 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 хоп дейбиз дагы, мына жерден секиребиз, достор, карагыла. Хоп, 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 1080 градус дейт. Ушул менен, достор, жаңы багтар чыгып баштагандыр уже башка региондордо. Достор, мен менен кыздар таанышпай койду, мен бот экенсиң деди. Эма, мен жокмун го бул жерде. Мен бот экенсиң деди, урод экенсиң деди, урод экенсиң деди. Жакпапмын кыздарга, эч ким таанышпай койду, мага шанс жок экен. Ондо мен азыр мына кирип, мына кирип ыйлайм. И эмне болуп кетти? Чык, чык, чык. Хоппа. Давайте, достор, мен азыр силерге мотоциклди кантип алып чыкканды үйрөтөм, достор. Мотоциклди кантип алып чыкканды үйрөтөм. Мотоциклди кантип алып чыкканды үйрөтөм. Мынияк менен эле кирип кетсем болот го. И чечип жибердим, чечип жибердим. Мындай барам да, хоп, хоп дейм да, мынияк менен хоп, хоп деп түшүп кетем. Кана мотик, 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 мотик? О, мотоцикл тандайбыз. Все, кеттик, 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 кеттик дейбиз, токтойбуз да, мына жерден бурабыз дагы. Эба, достор, мындай кылып барабыз дагы. Эма, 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 стоп, стоп, дагы бирөө жүрөт го ана жерде. Эма, мотоциклди чыгара аламбы? Эма, мотоцикл чыгара аламбы, достор? Мындай кылса чыгып кетет эле го. Эмне, болбой калганбы, достор, антип чыгарган? Мынтип секин мындай айланалы дагы, азыр чыгарышты үйрөтөм, достор. Мындай келесиздер дагы. И эмне болуп кетти? Мындай келесиздер дагы, кое бересиз. И чечип жибердим го, достор, чечип жибердим го. Хоппа. Достор, чыкпай турган болуп калган окшойт да обновлениядан кийин. Түшүнбөдүм. Чыкпайт экен, достор, стопудово чыкпайт экен. Же эмне жерден мындай кылып чыгарып жиберсе болобу? Вообще чыкпайт экен. О, девушка, девушка, о, салам алейкум, салам алейкум. Эми аркасында отуруп алайынбы? Кое, мен чыктым. Давайте, достор. Короче, мен урод экенмин, малолетка экенмин. Силер менен болгон мен. Все, давайте.